Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтөбө каналынын катталуучулары! Бүгүн 19 ноябрь 2022 жыл, туугандар. Биз Куршап мал базарына келдик. Куршап мал базарынан койлорду, козуларды, кочкорлорду, эчки, улак, текелерди тартып көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Азыр биз четтен сурап, маалымат берели. Койлор канчадан болуп атат? Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Кандай, красавчик, жакшы, жакшы. Канча дос, ака? Мынаны А. 11. 11? 14. 14. Чаш төрт, орто экен да сонун. Жакшы иш болуп атабы? Жакшы. Байтуба канча болуп атат? 12 000, кеми бар. 12 000 сом, кеми бар. Ургачы, козу, ургач. Жакшы. Канча болуп атат, аба? 8,5 эле деп. 8,5 эле деп атат дейт. Ургачы козу, ургачы козубу? Жок, бул бучмал. А, бучмалбы? Бучмал дейт. Болду. Стадиондон бияка өзү кирдим. Козу канча экен, ака? 7,5. 7,5 миң сом. Ургачыбы? Ургачы. Канча сурады? Аркы суроо. Аркы сурады. Канча? 9000 сом. Ургачы, эркек? Эркек. Эркек козу экен. Канчадан дейсиң, ака? Баягыларбы? Башка экен, а? Канчадан? 7,5 миңден дейт. 7,5. Мына чоң кой канча экен, ака? 15? Тишичи? Алты тиш кой экен. 15 000 дейт. Сиз канча дейсиз, ака? Мен 12,5. 12,5. Тишичи? Эки тиш. Эки тиш кой экен. 12,5 дейт аны. Ассаламу алейкум. Канча сизде мынабы? Ооба. Козу кой. Эки тиш кой, 18. 18 кем бар. Козусу менен дейт. Козусу менен. Мына бала сатат экен да, палбан бала. Билеби? Атың ким дейт? Атың ким? Мухаммад. Мухаммад, машалла. Канча кой? 18. 18 000 сом дейт. О, жакшы. Козу ургачыбы, эркекпи? Эркек козу дейт. Жакшы. Чоң жигит бол. Ассалам, жакшыбы? Экен. Акыры четтен сурай берели эми. Бүт каш болуп кетиптир го базардын ичи. Мынягы киши кармашыптыр да. Ака, канчадан мулдат семиздери? 15 миңден. 15 миңден, кеми бар дейт мыналар экөөнү. Жерде кайсы сатылды? Байтыба. Кана, кайсы сатылды, акелер? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай? Ден ушу мына жети башы бир болду. Канчага кетти? 76dan. 12 600 сомдон. 12 600 сомдон кетти. Бооз кой. Төрт тиш кой. Сатылды. Мына козулар канчадан экен? Мына бешөө. Мына экөө башка да, мына меники да төртөө. Мына төртөө канча болду? Төртөө. Төртөө тең ургач, а? Кана экитасы? Боло турганын айтайын. 9,5. 9,5дан дейт. Болушун айтайын. Мына козулар канчадан экен? Мына кой. 15. 15. Наркысычы? 13ке. Ургач, эркек. Ургачы. Ургач, эркек тең. 15. Бош. Ой. Тажига? Сон. Канча бул корозу? Короздар 16 000. 16 миң. Чек чайып турат го арасынан. Секи бирөөсү суруп чыгыпсыз да үйдө бекиткен жердин арасынан да. Канчачы? Эки. Жакшы. Боз кысыр бар бересиң. Кайсы мындан багылыңыз ба? Канча бердиңиз? 16 миң сом берип атат экен мына семизге. Шиян дардайып. Бозлар канчадан, ака? Канчадан? 11 миңден. Төртөө, бешөө экен, а? Бешөө, 11 миңден. Боз кочкорлар. Азыр ошол жактан чоң кочкорлор көрөлүчү. А, алдыңыз же? 8200дөн алынды дейт мыналарды. Боз кочкорлор. Багасы буюрса. Жакшы, багып алып чыга бересиз да. Секин аралайлычы. Ого, бүгүн мал көп күндөгүдөн. Кайсы сатылды, ака? Мынау менен мынау. Экөө сатылды. Канчадан кетти? 19 500 болду. Экөө 19 500. Ошондо 9 канча? 9,5, 9750 сомдон той келип атат. Канча, ака, кочкор? 20 000 сомдон дейт кочкор. Байтова. Адам көп го бүгүн. 8-9 булар ашпаса 10 ашпаса. Кайсы? 2. 10дон да. 10дон. Канча бердиңиз? Мен о 9дан десем, 10дон ам жок деп атат. 11ден сатам дейт. Канчадан болуп кетти? Сойтпу? 11ден сойтпу? Жакшы эле го. Билбейм, көрөсүз да, канча экен? 12 000. 12 000 сом. Коз, а? Коз, 12 000 сом. Коз кочкор. Мынактан акырын чоң кочкорлордон бүгүн аз го чоң кочкор чыкты. Мына кочкорлор канчадан экен? Булар 18ден, тууган. Тегиз эле, а? Тегиз, 15 миңден алынды. 15 миңден алынган. Пайдасын берсе, сатып бересиз. Пайдасы берип сатып берет. Тишичи? Тиши эки тиш, козу аралаш. Эки тиш менен коз аралаш экен. Бардыгы. О, ошол жерде чоң кочкор бар экен. Чоң кочкор канча экен, аба? 40 кеми бар. 40 кеми бар. Ассаламу алейкум. Тишичи? Тиш 6 тиш. 6 тиш кочкор экен. 40 кеми бар деп атат. Булар кандай болду, атам? Эки тиштер 25тен. Эки тиштер 25 миңден кеми бар. Буларды. Мынасы козу 20. Коз 20 дейт. Жакшы. Мына жерде мына кочкор көрөлүчү. Кочкор канча экен? Канча? 30. 30 миң дейт. Тишичи? Коз. Козу, а? Коз экен. 30 миң дейт. Азмаз кошосуз. Кайсы жерде? Тартпай. Тартпай. Чыгарып үчүн. Тартпай эле. Элдин баары маскалайт. Неге маскаралайт эле? Ошондо аңлашым мен. Тартпай эле койчу мында. Жок, адам тартпай эле, мына тартам. Эки кочкорго 15. Эки кочкор. 15 миңден берет. 15 миңден берип атат. Реклама кылып аткан эмессиң бар. 15 миңден берип атат экен. Чыгар, эмне чыккан. Болду. Эчки базарга келдик. Кандай болуп атат экен мына? Мынасы семиз окшойт, а? Бардыгы эле. Же боозбу? Аргы жок өзү. Бардыгы эле семиз, сегиз. Канча мынасы экен? 2,5 миң. Жакшы айттың, эке. 2,5 миң сом. Инишкандан пулун айтат, инишкан. Менде арзан да. Ана эчкилер 4,5дан. Жакшы айттың, эке. Мына сатылып атабы? Же сатылдыбы? Канча болду? Мында келип. Канча болду, эске? Эсептеп атат азыр. Мына канча экен мына? Такабы? Эчки. Эчки. Семиз 10 000 сом дейт. Канчадан болот булар тегиздери? 6 миң. Чоңдору 6 миңден. Калгандары 5тен. Калгандары 5тен кем бар. Канча болду эле, ака? 6,5. 6,5га алыныптыр. Канча болду, ака? 4. 4 дейт. Я солга бур. Эчкилерге келдик. Ассалам. Аларды баягы жакшы айтайын керек. Не болду? Кече Кетти. улакты ончо жакшы тартпайсың. Мен сен тартпай улак берем да. Кетти. 3 миңден. 3 миңден сатылды эки. Жакшы. Мына ак эчки канча экен? Эчки менден эмес, 10 миң деп. 10 миң деп атат экен. Мынау Эне бала 10 миң. Эне бала 10 миң. Улактар 4 миңден. Булар 4 3,5 миңден сатабыз. 3,5 миңден сатып беребиз. Эчкилер 8ден. Эчкилер 8ден дейт мыналары. Алма кое койдум. Түгөндө да. Мына жерде бир фляг сүт бере турган эчкилер дагы болуп калыпчы эле. Ассаламу алейкум. Атасы. Азыр. Канча экен мына эчки? 5 сатылды 9,5га. 9,5га кетти, кысыр. Мынау сан 12 миң. Сан 12 миңден. Мына экөө. Балдары менен. Балдары менен дейт. Улагы менен. Жастары менен. Ма неме сиськасын көрөсүңбү? Желин көрүп жатыр. Эм коюптур да. Эм койду. О, ошол жерде дагы эчки бабыл табы тартып кой дейт. Баары көрөлү. Ана кайсы баа болуп атат? Алданат. Жок, мына өзүн эле. Канча? 5. 5 миң сом. Канча сурады? 4. 4 миң сурады. Канча десе атат экен? 10 миң? Така. 10 миң сом экен така. Жакшы. Канча сурады базар? Сурай элек, жакшы. Жакшы сурай элек дейт. Канча болду? 7. 7 миң сом. Сурадыбы? Канча беришти? 5700. 5700 берди. Канча болду, атаба? 5,5 миң. 5,5 миң сом. Маларычы? 4,5. 4,5дан. Жакшы. Үч болду атыңызбы? Ушундай, туугандар. Бүгүн Куршап базарында эчкилер, койлор, козулар, кочкорлор ушундай болуп жатат. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар. Согуп туруп.